Капа болбой эле коюшсун. Такыбадан башкасы дос эмес. Болду. Суроом: дос жөнүндө айтып бериңизчи, чыныгы дос кандай болуш керек дейт. Дос жөнүндө Куран айткан: Аль-ахилла яума идин ба'духум ли ба'дин аду иллал муттакин. Такыба гана дос. Бул Алла айтып атат, мен эмес. Такыбадан башкасы дос эмес. Капа болбой эле коюшсун. Такыбадан башкасы дос эмес. Болду. Ал жөнү кызыкчылык деп коет аны. Кызыкчылык үчүн, азыр сага временный рахат жеткирүү үчүн досмун деп коет. Сенен пайдаланыш үчүн. Сенин байлыгыңан пайдаланыш үчүн, бийлигиңен пайдаланыш үчүн, күчүңөн пайдаланыш үчүн. Макулбу? Сенин мүмкүнчүлүгүңөн пайдаланыш үчүн досмун дей берет. Ал дос эмес. Ал дос эмес. Чыныгы дос, Алла айтат. Ошон үчүн достор кыямат күнү бири бирине душмандар дейт. Курандын котормосун угуп алыңыз. Ал ахилла, халилун дегендин жамы, достор деген сөз. Куран, Алла айтат. Яума идин, кыямат күнү, ба'духум ли ба'дин аду. Кээ бири кээ бирине душман, конкретный душман. Ал жактагы душмандык чатак душман. Мына душмандык ерунда да. Иллал муттакин, такыбалардан башка деп койду. Болду. Чыныгы дос такыба экен, калганы дос эмес экен. Болду. Кээ бир алымдар, хаким, даанышмандар айткан жери бар. Достун белгилери деп кетет. Кандай чыныгы досбу, дос эмеспи, кантип билсем болот дегенде, биле турган жолдору дагы бар деген. Эгерде Алланы эстетип турса сага, дос экен, кимди эстетип турса? Алланы эстетип турса. Артыңан дуа кылып турса, айыбыңды, кемчилдигиңди жашырып турса жана сен тууралуу сурап турса деген. Устаз, мен каза намаз.